Азыркы учурда өтө көп айымдар онлайн жумуш үйрөнөм деп канчалаган акчаларды курстарга салып жазылып жатышат и ошолордун арасынан көп болсо бир эки үчөө эле ийгилик жаратып, результат көрсөтүп жаткан айымдар да. Калгандары эмнеге көрсөтпөй атат? Анткени алар бул жумушту, мисалы үчүн, Инстаграмдан чыгып атат, онлайн жумуштан мен ушундай кирешелерди таап жатам, Тиктоктон чыгып атат, мен онлайн жумуш менен саякаттап жатам, машина, үйлөрдү алып атам, квартира алып атам дешет. И ошонусуна кызыгып эле, бул онлайн жумушту кесип катары көрбөй эле, оңой эле бул жакта акча таап койсо болот экен деген сыяктуу келип, серьезный мамиле жасабай, убакыт бөлбөй, бат эле ийгилик жаратпай эле, мындай шариктин жели чыккандай эле жок болуп кетип атышат да. Ал эми берки ийгилик жараткандар булар 80%, 90% убакытын ушул жака бөлүп иштегендер. Бул онлайн жумушту дагы серьезный мамиле жасап, жакшы бир кесип катары көрүп иштеш керек да. Ошондо анан бизде результат болот. Ал эми онлайн жумуш үйрөнөм дегендер мага жазыңыздар, мен бекер эле үйрөтөм, эч кандай курс эмес, бул официальный жумуш. Акчаны дагы бекер, акчаны дагы бирөөнүн колунан эмес, банктан, банк аркылуу, ошол жактан келишим түзүп, өзүңүздүн паспорт менен банктан сиз акча аласыз. Официальный жумуш, эч кандай лохотрон эмес. Үйрөнөм дегендер жазыңыздар. Именно мендей болгон үйдө баласын карап отурган, кызын карап отургандар телефон аркылуу сонун акчаларды тапса болот.